Ассалому алейкум, кыргыз элим! Мен Кылымбек Эрдавлетов. Бүгүн сиздерге эки корректирлөө тууралуу сүйлөп беремин. Кана эмесе баштадык. Попула деблих бул 100 000 же миллиард же 10 000 адамдардын арасынан бирөөсүндө гана болушу мүмкүн. Бул өзгөчө оору. Кыска айтканда, көздө эки карек болот. Бул каректердин экөөсүнүн бирөөсү көрөт же бирөөсү көрбөйт. Бул оору азыркы учурда эч кимде жок. Бул оору медицина тарыхында 1931-жылы болгон. Бул оору менен Гепри Хомун ооруган жана 955-жылы Кытай министрлиги Лю Чанда да болгон. Каналга катталганды унутпаңыздар, видео жазса, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.